Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу изденүүчүлөр. Бизде Стамбулда эми таң атты. Сиздерде уже түш болоюн деп калды менин оюмча. Кимдер эфирде болсо кириңиздер. Бул эфир атайын Стамбулдан болуп атат кыздар. Үйдө отуруп бизнес баштоочулар үчүн ошондой эле байерлик кызмат менен алектенүүнү каалагандар үчүн кыскача эфир болот. Суроолор болсо жооп беремин, бир 15 мүнөткө созулат. Мен Турцияга келгендин себеби бул жердеги баягы оптовый фабрикалар менен ошондой эле оптом продажадагы тиги бизнес ишкерлери менен келишим түзүп, ошондой эле көпүрө болуп Кыргызстанга, Москва, Казакстан, башка шаарларга товарларды оптом салып жиберүү биздин максатыбыз. Эгер араңыздарда ишкерлер боло турган болсо, соода саттык менен алектенген, ошондой эле үйдөн өздөрүнүн интернет магазиндерин ачууну каалай тургандар болсо, мындан кийин мага кайрылсаңыздар болот. Мен аркылуу бул жерде иштеген кыздар бар, алар менен WhatsApp'тан сүйлөшөсүздөр. Ошондой эле бул жердеги ценаларды, бул жерде сиздерди кызыктырган товарлар жөнүндө кеңири маалымат аласыздар. И ошондой эле сиздерге карго аркылуу ошол товарларды бул кыздар сапатын аябай жакшылап карап, баасын карап, жакшылап сиздер менен келишим түзүп, андан кийин товарларды отправка кыла алат. Азырынча биз фабрикаларга барбадык, жөн гана мындай сүйлөшүүлөр болуп жатат. Эгер мындай оптовиктер көбүрөөк заказ көбүрөөк боло турган болсо, 5-6 адам биригип бир товарды заказ кыла турган болсо, анда фабрикалар менен спокойно иштешкенге болот. Айырмасы 1-2 доллардан экен, бирок ошол болсо деле жакшы акча да. Оштон салам дейт. Как раз Стамбулга фабрикалар боюнча инфо керек болуп жатат дейт. Азырынча биз баягы килем чехол чыгарган фабрикага гана барабыз, ошол сүйлөшүү жүргүзгөнбүз. Ошондой эле детский кийим чыгарган фабрика менен сүйлөшүп атат. Калганын баары большинство биз оптовиктерден эле көрүп атабыз, перекупщиктерден. Но товар заказ көбөйө турган болсо, албетте доступно экен бул жакта. Примерно өздөрү 10,000 доллар же 5,000 доллар деп эме коюп коюшат экен, ар бир фабрика ар кандай. Андан ошол суммада заказ кыла турган болсок, алар биз каалаган товарды даярдап беришет экен. Бизнес ачуу үчүн Адина, мен биринчи сабак алыңыз деп кеңеш беремин. Анткени мышление даяр эмес болсо, сиз билбестиктен орто жолдон кол таштап коюшуңуз мүмкүн. Так, Оштон салам, барчына же дейт, кандайсыздар, пальтолор кандай экен? Негизи ооба, азыр бир аз кымбаттап кеткен, былтырга салыштырмалуу баалар андай эмес, бирок сапаттары жакшы, анан выбор көп бул жакта албетте. Анан дагы бир нерсе, кыздар, бул жерде карго 4 күндө жеткирет экен Бишкекке, Дордойго. Бул жакта иштеп жүргөн кыздар бар экен, постоянно ишеничтүү карго. Ар бир жуманын среда күнү, үчүнчү күнү кетет экен. Ошондуктан товар заказ боло турган болсо, биз ошо вторникке чейин алганга аракет кылабыз. Сиздер дагы ошого тууралап заказ кылыңыздар. Халат, пижамаларды алдырайын деп аткам. Как раз биз эртеңден ал жака дагы барабыз. Стористи тынбай карап туруңуздар. Анан атайын оптовиктер үчүн группа ачылат кыздар, бирок ал группага жөндөн жөн адамдар кирбейсиздер. Ал жакта биздин кыздар менен ар бириңиздер сүйлөшөсүздөр, такташасыздар, товарларды видеозвонок кылып, качестволорун, сапаттарын бүт текшерттирип, анан аябай ишеничтүү болгондон кийин гана, заказ кылып, кандай кылып кетирүү жолдорун бүт бар жөн сиздерге лично түшүндүрүп берет. Так, хиджаптары, хиджаптарды бизде Хатиче аябай жакшы разбирать этет. Кочкар атадан салам дейт, саламатчылык, кандайсыз? Саламатсыз, барчына эже, биз айткан фирманын товарларын көрсөтүп бере аласызбы? Ооба,
жазыңыздар. Ошон үчүн мен айтып атам да, прям фирмаларын, прям товарлардын фасондорун бүт баарын жөнөтсөңүздөр, бизге аябай оңой болот экен да, связь кылганга, иштегенге. Так, оштон салам дейт. Дагы суроолор боло турган болсо, кыздар, ушул сферада сиздер интерес кыла турган суроолор боло турган болсо бериңиздер. Мен кыска эфирден пайдаланып жооп берейин дагы. Анан биздин саат-сааты менен бөлүштүрүлгөн биздин ошол бара турган жерлерибиз бар. Бүгүн эртең Стамбулда болобуз, анан Анкарага барып алып дагы ал жакта эме тиги текстилдин фабрикалары бар экен, ал жакта, ал жака өтөбүз. Бирөсе аны да түз эфирден этот стористерден көрүп турасыздар кыздар. Бүгүн бизге эң көп түшкөн баягы килемдин чехолу Кыргызстанда да жок болуп атыптыр. Негизи Казакстанда аябай жакшы алып атышат. Ошол боюнча барабыз бир фабрикага. Айрыкча айыл жергесинде шаарда деле азыр эми аябай современный стилдеги чехолдор чыгып атпайбы, азыр ошол жака барабыз. Так, группадан толук маалымат беребиз жада. Эми биринчи ошо аптекердин группасын ачабыз. Обувь боюнча, обувь боюнча эми башым айланып прям выбор өтө көп экен. Анан бердеги байыр кыздар обувь салып иштешип жүрөт экен, прям качестволорун дагы аябай жакшы разбирать этишет экен. Спрос көп дейт негизи Турциянын обувьтарына. Ооба, Москвада Нуриза мындай да, если байер болуп иштейм десеңиздер, барып Москвада базарлардан биздин страничканы реклама кылып, алардан товар заказ алыңыздар сиздер. Анан кийин бизге заказ кыласыздар, ортодо сиздер дагы мындай кандай десем көпүрөө болосуздар да. Анан кийин договор болот ортодо, анан ошол сиздер алган заказдарды дагы биз таап салганга аракет кылабыз. Ошол оптовыйлар аябай кызыктырат бизди. Услуга мындай экен, объемуна карап экен. Эгер крупный сумма боло турган болсо 5% болот экен. Анан мынгундай малый, жаңы баштап аткандар, малый фирма эмелер болсо, суммалар боло турган болсо 10%. А тияктан фабрикадан түз алганыбызда, кыздар, фабрикадан түз алганыбызда уже сиздерге 5% айландырып калат, айланып калат. Бирок азырынча биз жаңы баштап атабыз, ошон үчүн менимче анчалык крупный пока эме сумма түшө элек. Биз аз-аздан алып атабыз азыр 50 000, 100 000 сомдук. Анан эгер көбүрөөк товар заказ кыла турган болсоңуздар, анда 5%. Баштайын дедим эле, кантип окусам болот сизден. Биздин окууларыбыз стористи карап турасыздар, примерно 15-теринен кийин уже вебинарлар башталат, ал эми 20-сында практикум башталат. Ич кийимдер дагы любой товар кыздар, любой товар. Южный Кореядан Кыргызстанга салам дейт. Бул жакта тескерисинче корейский эме товарлар дефицит экен, биз ошону дагы сүйлөшүп атабыз. Чехолдор квадрат метрине жараша болот экен баасы. Азыр барганда именно стористерге мен чыгарам, анан неме баасын мен ошо оптовиктердин группасына таштайбыз. Самас башнажы, мен Москвага учкан атам, бүгүн ошол жактын бизнес башчысын деп атам, кандай кеңеш бере аласыз? Айзи, азыр онлайндын заманында, азыр Америкадан туруп деле, Кореядан туруп деле, тоонун башынан туруп деле бизнес кылсаңыз болор эле. Только онлайнга чыгыш керек, коммуникация деп коет бизнесте. Ошол коммуникацияны жоктан 4 адам менен түзүп алыш керек да. Ооба, курткалар действительно сонун экен. Айгебай, Пекинге да болобу дейт. Пекин мындай болуп атат азыр. Кытайдан товар алдыруу азыр уже проблема башталды. 1.5 айга созулуп кетип атат, и то товарлар жакшы келбей атат кыздар. Бирок Кытай башталганда биз Кытай менен көбүнчө иштешебиз. Анткени азыр пандемия башталды деп атат ал жакта, и ошондой эле жаңы жылга жакын полный жабат дагы, алар 40 күнгө чейин ачылбайт. Ошону менен дагы андан кийин дагы 1 айдай кечигет товарлар. Ошону менен февралга чейин Кытайдан үмүт кылбай эле коюңуздар да. Азырынча азыр эң бизге доступный жер эле Турция болуп атат. Бул жактан деле ошондой арзан товарларды деле тапсаң болот экен. Пашифтер бул жакта деле бар экен. Бирок билбейм, эгер онлайнда иш кылам дей турган болсоңуздар, анда жаңы иш баштайм деп аткан болсоңуздар, анда сапатка
басым жасаңыздар. Анткен сапаттуу товар асаттык болбойт эч качан. Любой время сатып турсаңыз болот. Тиги арзан буюмдар болсо, доступного, Карасудан, Дордойдон алып келе сатса болот да. Шансы на хорошую продажу башны же уже давно в этой сфере. Обувнойду Москвадан бы, кыздар. Бирок Москвадан менин оюмча азыр азыр баягы чет мамлекеттиктердин немелерин бүт санкция киргизип алып койбодубу? Азыр негизи четтен товар алып барып, Турциянын товарларын ачып сатканга мне кажется шанс бар да. Аны бүт ошол жерде эме конкурент анализ кылып, эме арендага канча кетет, анан кийин документациясы кандай болот, анан эми Москвада аябай чоң да шансчы, алар бааны дагы көтөрөт конкретно. Анан кийин адам дагы көп, анан центральный точка болуш керек сөзсүз. В данное время конкурент жок да, например, потому что чет мамлекеттик фирмалардын баары жабылган, ата мекендик фирмалар менен эле отурушат. Эле 100 000 сомго чейин услуга алынбайбы дейт. 100 000 сомго чейин услуга алынбайбы? Жок, 100 000 сомдон кийин наоборот услуга азаят. 100 000 сомго 10 000 услуга болобу? Ошондой дейт. Ооба, кыздар, ошондой болот. Анткени жок, 100 000 сомдон мне кажется проценттери кыскарат, ошондой гүлү. 100%ге чейин 10 болот. 100 000 кийин уже 5% 100 000 кийин товардын эмесине карап, кыздар, товардын баягы дефицит товар боло турган болсо кыйын да, бул жакта дагы табыш. Ошонусуна карап туруп 6-7 анан 5%ге чейин 100 000 кийин кемейет экен. 100 000ге чейин 10 000 ооба. 10%. 10 000де мындай экен да, мен азыр бүгүн түшүндүм да. Бүгүн уже биз жүрөбүз. Уже биз 10 000 акчабыз кетип эле калат экен да бул жердечи. Издеп нары бери кылып ушинтип баягы отель, тамак аш болот эле спокойно кетип калат экен да. Тияктан келсеңиз деле, 100 000 товар үчүн келсеңиз деле, жол киреңиздин бул жака эле 30 000, ал жака 30 000, 60 000 болот да. Бул жерде 3 күн, 4 күн жатканыңыз уже 100 000 болуп калат экен да. Ошон үчүн булар деле ошо мындай шариятка карап эле иш кылышат экен бул жактагы аба. Анан кыздар, албетте бул фирма өнүккөн сайын биздин проценттер дагы азаят. Товар оборот, анан эме заказчиктер көбөйгөн сайын сөзсүз азаят. Сыйкырдуу борка кандай салсам, сыйкырдуу борка бүгүн башталат, буюрса кыздар, ким алып барат эже? Менин баракчамы, мен продюсерим, анан бир менеджер кызым алып барат. Кайсы отелдесиз эже? Азыр бир өзүз жактык эле бир Назлы деген подписчицамын, үйүндөмүн. Лалелиде, азыр Лалелиде. Ооба, Турциядан Москвага, ооба, болор эт, Турциядан любой жака болор эт. 50 000 менен башташса болобу дейт. Смотря, ооба, 50 000 менен башласаңыз, биз 1 000 сомго чейинки товарларды сунуштайбыз, баягы базовый нерселерди сунуштайбыз. Биз кечээ көргөзүп аттык го, мисалы үчүн баягы шерстяной, азыр аябай тренд болуп аткан шарфтар, например. Анан баягы базовый кофточкалар, водолазкалар, ошондой базовый вещилер менен баштасаңыздар болот 50 000 болсочу. А тиги курткалар менен баштайм дей турган болсоңуздар, ага бир аз көбүрөөк эме вложение кылып каласыздар. Документация жардам берем иштегиле келген дейт Наргиза сонун. Сиз кайердесиз, Наргиза? Турциядасызбы? Эркектер кайсы ниша тандаган болсо, ой, эркек болуу, аял болуу разница жок. Сиз инстаграмдын ичинде сиз аял эркек катары эмес, магазин катары иштейсиз. Кандай бизнес кылса жакшы ошто дейт. Кыздар, же тамак аш менен алектенсеңиздер болот ошто, же болбосом эме эң жакшысы онлайн продажа, онлайн продажа. Алып сатуу, онлайн алып сатуу. Анткени мен дагы бир прогнозду айтып коеюн. Кыштан баштап дагы пандемия башталат, дагы эме коммуникация азаят. Ошон үчүн онлайнга баары өтүшүбүз керек. Мен муну былтыртан бери эле аябай какшап эле айтып келе жатам да. Онлайнга өтүңүздөр, онлайнга өтүңүздөр. Баягы илгеркидей традиционный бизнести азыр анча элестетпегиле. Тамак аштан сырткаркысыначы. Анткени андай бизнес кылыш уже өзүнүн эмесин жоготту. Мурункудай баягы кирешелүүлүгүн жоготту. Мына азыр адамдардын баары каерде отурса, ошол жерден бизнес кылыш керек да.
Адамдардын баары азыр ТикТокто отурат, адамдардын баары азыр Инстаграмда отурат. Демек, эл бар жерге сиздин бизнесиңиз жүргүзөсүз. Анан мен көрүп атам Казакстандын өнүккөндүгүн, башка жактардагы өнүккөндүгүн. Тим эле Казакстандын кыздары тыпырап чыгып алып, эми шаккылдап баягы жерден өздөрүнүн товарларын өткөрүп атат, баары реклама кылып атышат. Карасаң биздин Кыргызстанда андай нерсе жок да, почти жок койсо да. Бирин-экин эле чыгышпаса почти жок койсо. Негедир бизде бир кандайдыр бир барьер, бир чектөө бар да кыздар. Ошол чектөөлөрдү алып салгыла, азыр адал эмгек уят эмес эч качан. Адал эмгек кылып атпайсызбы? Сиз аракет кылып атасыз, издеп атасыз, таап атасыз, акчаңызды вложение кылып атасыз, убактыңызды вложение кылып атасыз. Анан чыгып алып ушинтип сүйлөгөндөн эмне уяты бар? Менде ушундай ушундай товар бар, мына сезонго ушундай ушундай, пайдасы ушундай, качествосу ушундай, мыкты деп туруп, базар басынан бир аз 100 сом, 200 сом арзан коюп туруп сата турган болсоңуз, эмнеге алышпасын? И тем более биз сиз чектелбейсиз. Жок дегенде ТикТокко чыкпасаңыз, сиздин WhatsApp'ыңызда 20 контакт бар. 20 контакттын 20 таанышы бар. 20 тааныштын дагы 20 таанышы бар. Ошентип деле иш кылсаңыз болот. Мектепте иштесеңиз аябай жакшы экен. Анда именно мектептегилер менен сиз иш баштаңыз. Мектептегилерге элде жок товарларды доставка кылып бериңиз. Эч кандай компания эмес кыздар. Азыр просто бизнес жөнүндө сөз болуп атат. Башына эже мен кошулам группага, каяка байланышасыз. Азыр мен сториске коем кыздар, бирок только неме оптом заказ кыла тургандар гана кошулуңуздар. Маалымат алыңыздар макул. Маалымат алып, баары бүткөндөн кийин анан только нижний белье дагы аябай сонун. Бул жерде кыздар прям укмуш жакшы разбирать этишет экен, билишет экен кайсы фирмалар сонун экен деген. Текстиль боюнча дагы, баягы шейшеп төшөк көрпөлөр боюнча дагы. Анан чехолго азыр барабыз. Жеке окуса, жеке окуу практикумга катышсаңыз жеке разбор болот. Саласы кандай жумуш боюнча болуп жатат дейт. Бизнес боюнча. Биз Стамбулдан байланыш атабыз кыздар. Чопонотта кайсыл бизнес жакшы? Любой жерге эле онлайн бизнес сунуштайм. Чехолдорду деле, чехолдорду канча сом менен баштаса болот дейт. 20 миң менен баштаса болот го дейм а? Чехолдорду. 20-30 миң менен баштасаңыз болот экен. Биз менен азыр мен сториске ссылка коем, анан байланышасыздар. Нурболот, сиз менен байланышсак болобу биз? Бизге келип кетип турганга бир бөлмөлүү квартира керек болот. Товарларды мен сунуштайм. Эгер ушул тарабынан эмне товар сатышты билбей аткан болсоңуз, анда биз жардам бере алабыз. Пандемия жөнүндө сөз айтып жатасыз, кантиңиз? Бул эми такталбаган маалымат кыздар, бирок эми секретный маалыматтар. Азыр Кытайда уже башталды, анан негизи дүйнөнү башкарып аткандардын планы, эгер үчүнчү война башталбай калса да пандемия кылабыз деген пландарын мен окуганмын. Мне кажется, алар кылышат го дейм. А болбосун эми, конечно, болбосун. Бирок азыр уже Кытайда башталды деп товарлар кечигип атат. Доставка карго аркылуу дордойго түшөт, анан дордойдон Ошко барат. Ошо эки точкадан ала аласыздар. Wildberries тууралуу оюм аябай жакшы. Ага дагы баш отуңуз менен кийлигишип иштешиңиз керек. Любой моментте заказ кылсаңыз болот. Мен швеямын, кантип иш кылсам болот дейт. Элде жок эме фасондорду ойлоп чыгып, дордойго алып чыгыңыз. Баршынай Азамат кызын молодец. Мен да ошондой иштейт элем. Онлайн каяка байланышабыз. Онлайн немеге? Азыр мен сториске ссылка коем. 17 жаштагылар биринчи бизнесте эмнеден баштаса болот? 17 жаштагыларды эмне кызыктырып аткан болсо, ошол нерседен баштаңыз. Себеби жакшы билген нерседен башташ керек кыздар. Эмнени жакшы билсеңиз, ошондон баштаңыз. Себеби аны уверенно сиз реклама кылып сата аласыз да. Студенттерге дагы ошол эле демекмин. Студенттер кандай бизнес баштады? Студенттер деле онлайндан элде жок, бул жакта дефицит болгон товарды аябай студенттерге необходимый, студенттер постоянно ала турган товар менен баштасаңыздар болот. Бир нерсе болсо дагы. Гүл боюнча дейт.
гүл гүл кандай болот дейт. Мен гүлдү чындап мен Кыргызстандан эме иштеп көргөн эмесмин, бирок эме Москвада иштеген бөлөм болгон. Москвада жакшы иштейт болчу гүл менен. Барчинже көргөндөн кубанычтамын. Практикумдун баасы канча? Практикумдун баасы 16,000 сом кыздар, анан 48 саатка биз скидка беребиз. А, кечээки фирма, бая мен көргөзгөн стористеги фирма бул итальянский, аябай качествосу жакшы фирма. И ошон эле турецкий варианты дагы бар экен. Турецкий варианты $25 оптом, тиги итальянский $49-50 чейин экен. Аны для себя карадым да. Эгер мага окшогон вкусу эмелер капризныйрыктар боло турган болсо, мындай бир линия алып бөлүп алсак болот экен. Мага аябай жакты. Только оптом сатышпайт экен, розница сатса $100 экен да. Заказ кылгым келип жүргөн май баршынай дейт. Андай эмелеге өтөсүз, азыр стористен киресиз, WhatsApp'тан эки кыз жооп берет сиздерге. WhatsApp бар ай. Азыр группанын ссылкасын берем. Онлайн сатууда баарын алыштырып сатып берсе болобу же бир багытта тандап. Эң биринчи бир таза жакшы кийимдер менен баштаңыз. Же идишак болсоңуз только идишак менен, же кийим болсо только кийим менен. Анан клиенттериңиз базовый базада, база деген мындай постоянно сатуу алуучуларыңыз көбөйүп калгандан кийин алар аркылуу анан дальше и мындай дагы келди, мындай дагы келди деп иштей беребиз. Первоначально өзүңүз кыйналып калбаш үчүн сиз бир нерседен баштаганыңыз жакшы. Карго барганды үйрөткүлөчү дейт. И биз алардын жолун баарын түшүндүрүп беребиз. Товарный бизнес боюнча WhatsApp'тан байланышабыз, WhatsApp'тан байланышабыз. Продуктовый магазин ачканга оюңуз кандай дейт? Мындай назгүл терпенияңыз жетсе гана продуктовый магазин ачыңыз, анткени мен 2 жыл иштеткенмин. Бутту жипсиз байлайт, просроченный товарларым өтүп кетпесин деп. Иш ашка тойго иш жака бара албай отурасыз. Анан шаарда 5, анан максимум 10% кошулат. 5-10% товар эмеден, бизнестен азыр киреше табыш өтө кыйын да. Просто жаныңызды багып турушу мүмкүн, продуктуңузду кенен кесир жебишиңиз мүмкүн, андан башка пайда табууга мүмкүнчүлүк жок. Же болсо супермаркет ачыш керек, чоң аябай. Туура айтасыз, өжүрөм экенсиз, мен да сизде болгум келет деди. Ооба, өжүр кылбасаңар иш болбойт кыздар. Мен да алып саткам, арзан товар алып силер менен байланышсак болобу? Болот албетте, бирок мен арзанга не советую, болушунча сапаттуу товар. Ооба, сапаттуунун дагы арзаныраактары бар да. Үйдө эле отуруп товар алып саткан сонун кыздар. Кечээ стористе койгон фасондоруңуз мага аябай жакты. Биз да бир линиядан заказ кылсак болчу да экен. Ооба, бир линиядан кылсаңыз анан эме сатып бересиз дагы, анан пайдасы өзүңүзгө бекер түшүп калат. Мен да ошентип ойлоп аткам да, бир линиядан алып туруп эле заказ кылсаңыздар, ошонун арасында алабыз да, анан ошол бир өсү бир үштүк. Алар эми дорогой да алар. Мисалы курткалар канча долларда? $90 нар экен да. $90 нар экен да. Аны розница сатса уже $150 сатышат экен да. Ошон үчүн эме алып туруп эле $90, анан тияктан $150 сиз сатасыз, ашкан пайдасы сизге бекер куртка болуп калат. Анткени бар да ошо сапаттуу нерсени аялдар отказ кыла албайт да, баары бир алгысы келет. Практикум 20-сынан башталат, Кудай кааласа мен стористен толук маалымат берем. Нижний белье аябай кызып атышат көпчүлүгү. Нижний белье дегендерди топтойбуз бир жерге. Нижний белье эгер көп заказ кыла турган болсоңуздар фабрикадан алып беребиз. Одеждага канча процент коюлат? Назгүл берден баргандардын баары эле эки эсе коюшат. Строго эки эсе коюшат. Базарды карайсыз, базарды карайсыз. Анан кийин алардын ценасын көрөсүз. Эгер үйдө отурсаңыз ошону бир 200 сом арзан кылып койсоңуз сиздин товарыңыз кете берет. $1000 менен баштап кете аласыз, спокойно баштап кете аласыз. Мен өзүм мындай болдум да. Дордойдон эле 200,000 товар алып келдим, анан 3 күндө сатып болуп койду. 3 күндө сатып бүттүм да. Эми 5-6 коллегам алып келип туруп эле, анан кийин бөлүп-бөлүп ошолор и бул алысыңбы, анан бул много деп алып эле алып алып коюшту дагы, анан кийин мен акчасын мынтип чектедим да, мен кийинки суббота товарга барам, суббота күнгө чейин мага чогултуп бергиле деп. Анан мугалимдер көбүнчө тактичнырак болушат да. Кайра 200,000 кийинки субботага чейин чыгып калды дагы, андан ашкан акча, андан ашкан акча менин пайдам да, ал кала берди да, ал кала берди.
Анан калган акырын анча-мынча скидка менен, акция менен сатып бересиздер. Анткени ал основной сумманы чыгарып алгандан калган сиздин пайдаңыз болот. А тиги заказды кийинки суббота заказ берип кое бересиң, ал келгичеңди булар сатылып бүтүп калат. Асаты калып бараткан болсо, анда эмне кыласыз? 50/50 кылып өзүнүн баасына деле берип бересиз. Средний класс адамдарга кантип иш баштасалат? Адилет, эмнен жакшы билсеңиз ошону иш баштайсыз да. Эмнен аябай жакшы билесиз? Бир нерсеге уста болуш керек да адам, хотя бы бир нерсеге. Же болбосо мага окшоп онлайндан чыгып сүйлөгөнгө уста болуш керек, жок дегенде адамдар менен мамиле кылганга уста болуш керек, же болбосо өтүкчүлүк болуш керек, баягы устачылык, же бир повар болуш керек, жакшы мыкты, же бир чач тарач болуш керек. Мындай бир нерсенин жакшы устасы болгула да, ар нерсени эле монтип коюп эле кылбай жүрө бербестен бир направлениянын аябай жакшы чебери болгула. Анан ошол сиздерге акча берет, ошол жерден нан таап жейсиздер, анын баягы кантип масштабировать этип, кантип бизнеске айландырууну кааласаңыз, анда менин практикумуман окуңуз, зерикпей эле окуңуз. Адамдар мындай да 20,000 зарплата үчүн 5 жыл окушат, анан кийин иш издеп, анан 20,000 зарплатага иштеп, кийинки зарплатасына акчасы жетпей, ушинтип акча бири бирине жетпей жүрө берет. Анан кийин могу бизнесте минимум бир 50,000-ден 100,000-ден түшө турган пайда да айыначы. Анан ушуга окугула десең, окугулары келбейт да, жөн эле үйрөтсөңөр болбойбу депчи. Мен эмне жөн эле үйрөткүдөй, мен бекер эмесмин го, туурабы? Биринчиден. Экинчиден, а эмне үчүн 20,000 айлыкка 5 жыл контракт эле окуйсуз дагы? Анан сиздин түбөлүктүү өзүңүздүн жеке ишиңиз үчүн, андан да көп пайда алып келе турган, чексиз пайда алып келе турган бизнесиңиз үчүн сиз эмнеге убактыңызды коротпойсуз, эмнеге контракт өкпөйсүз? Ушинтип суроо бериңиздер да өзүңүздөргө. Ошон үчүн бизнести кыздар сөзсүз эме кылгыла, мындай грамотный баштаганга аракет кылыңыздар. Мен өзүм дордой дештейм, ушул жерден алып сатам, өзүм заказ кылсам дейм, канча сомго чейин заказ кылыш керек? Бурул ограничение жок. 50,000 заказ кылсаңыз деле болор эле, 100,000 чейин заказ кылса, 200,000 заказ кылсаңыз 5% кылабыз. Нижнее белье канча сомдон оптом дейт. Ошону азыр айтабыз э кыздар, билгенден кийин билип, анан нежное белье дегендерди бир группага топтоп туруп, анан кийин эме биякта гули бар, сиздерге сүрөттөрү менен акчалары менен таштайт. Пастелдер мындай кымбаты кымбат экен бул жерде делечи. Анан кийин эме арзандары да бар экен. Эртең ошо Анкаранын өзүндө фабрика бар экен, эртең эмес 3-4 күндөн кийин ошол жака барабыз. Россияга доставка барбы каргодо? Бар экен. Кыздар Россияга, Казакстанга, Кыргызстанга салышат экен. Ошону бирде байыр кыздар менен четко мына кантип акчаны саламын, которомун, анан кийин товарды кандай упаковка кылып жибересиңер, кайсыл жерден аласыңар дегенди бүт ватсаптан сүйлөшөсүздөр. Новосибирскийге жөнөтсө болобу коли? Болот экен Новосибирскийге. Кечирээк канчада жетет? 10 күн, 2 жумага чейин созулуп кетет экен. Оптом канча сумма болсо болор эле, 20-30,000 баштап башталып берет кыздар. 50,000, примерно 50,000 доллар нормальный болот го дейм. Өзүңүзгө дагы мындай пайдасы дагы сиздин жүрөгүңүздү жылытып иштегенге стимул берет да. Менин оюмча 1,000 доллар нормальный эле го дейм. Так, практикумга кандай кошулса кыруп, практикумга карап турасыздар. Азырынча баштала элек. Азыр мен бул тарапты уюштуруп коюп, анан кийин бир 10 орунан баштап реклама чыгат кыздар, стористи карап турасыздар. Адам менен бат тил табышам, сөзгө аябай чебермин, анча-мынча сөздү курап ыр жазам, соодага да шыгым бар, анча-мынча болуп атат соода. Бирок чоң масштабный иш кылгым келет. Индивидуальный курс канча болот? Андан эме практикумга катышасыз, индивидуальный разбор болот. Эң туура жооп бекеринен бекердин ашы татыбайт дейт. Сөзсүз инвестиция болуш керек. Туура. Сетевой бизнеске кандай карайсыз деп? Сетевой бизнести мен жакшы билбейм кыздар, бирок негизи эле бүт масштабный бизнестин баары эле сет да. Анын обучениясы алыңыздар, опыт алыңыздар ал жактан, бирок жеке ишке жатпайт ал дагы.
өзіңіздің жеке ішіңізді қылыңыз. Сетевойға опыт алыш үшін барыш керек адам. Че? А сетевой деген бүрін компаниясы да тұра. Сіз бар үрлі бүрін компаниясына іште отпайсып ба? А өзіңізгі чоң суммаларды түбөлікі іштейм деген, ал иллюзия да ал жақтачы. Айылда қымбат киімдер көтер албаса керек. О, айылда қымбат киімдерді көтер албайды. Бірақ сапатту, ошынсыдағы бірді пашифтіндағы сапаттулары бар екен. А тегінде ептеп-септеп қылынған пашифке қарағанда, мен бұлардың тканьдары жақсы да бар. Ошоға қарағанда качестволары жақсы екен кеше мен көрдім. Оптом 900 сомнан басталған спортивкалары бар екен. Подростковый возрасттарға, мысалы, 6-7 жастарға. Прям баяғы зараның ле киімдеріне ұқшыш екен да, мен таң қалдым. Аны міне 1,5 мыңнан ошол спортивканы сатсаңыз, спокойно алады менің ойымша. Ола, 20-30 мыңға деле заказ қылсаңыздар болады. Карго үшін байланышқылы дейді, ошо нұр болады. Екөз байланышалы, бақтандағы біз бір пастаны салып жүрген бала бар екен, мүмкін сіздерге андан арзанырақ болса, андан жақсы. 4 күнде жеткіреді екен. Мен азыр әме сен личкаңа кирейін, сен же WhatsApp-тан жазып қой, WhatsApp номерің. Турциядан Қазақстан, Россияға, Қырғызстанға, ЕО. Нұрболат берге жазсаң түшүнүшпөйт, например, алар карго кандай, карго мен биз иштешебиз да, ошон үчүн менин личкама жаз. Окууларыңыздын баасы канча? Окууларынын баасы ар кандай кыздар вебинарлар арзан эле. 1-2 миңден башталат. Анан берки практикум настоящий окуларым 16 миң сом, 15 миң сом турат. Башынан көрүңүздөр, биз азыр мыла мойка менен бул жактан жөнөтүш. Бул жакта качествосу жакшы, бирок объем килограмм көп болуп кетет. Не советую. Акчам бар, процентке берсем деген кандай карайсыз дейт. Билбейм мен ушу такыр процентке анан ушинтип көрбөптүрмөн кыздар. Бекер сурагандарга берчүм, ошону дагы зор алат болчум. Не моё, да, ошол темачы. Андан көрө сода саттык эң жакшысы. Сода саттыкта береке бар да. Өмүр бою эле бизнестерим баарын сода саттык менен эле кылганмын кыздар. Максуда же сизди көрүп турганыма абдан кубанычтамын. Кандай сиз эстеп аткан болчум? Эже айти проект боюнча сиз менен байланышса болот. Болот. Сонун болот. Так, эмне жөнүндө сөз болуп атат? Кыздар түрдүрөсүздөр. Түрдүрүп көрөсүздөр. Анда эмесе мен сиздер менен коштошомун. Дагы эфирлерден көрүшөбүз жакын арада буюрса. А маалыматтардын баарын мен сиздерге стористен берип турамын. Азыр мен ссылка коем. Анан оптом заказ кылуучулар ошол ссылка аркылуу кириңиздер. Сиздерге байыр кыздар жооп берет.